Комментарийдеги ссылка менен кириңиз, KG промокоду менен 10 000 сомго чейин бонус алыңыз. Балансыңызды канчага толуктасаңыз, ошончо бонус берилет. Сиздер «Ылдам кабар» каналын көрүп жатасыздар. Биз Ош Чапалак унаа базарындабыз. Бүгүн жума күнү. Ош Чапалак унаа базарга келип, баасы жазылган портерлер же болбосо башка унааларды тартууну туура көрдүк. Базарды бир катардан караңыздар. Унаа коючу орундар боп бош, мына унаалар дагы жок. Ол да тушубузда бир Матиз жалгыз калыптыр. Российский, Россиядан келген Матиз экен, сырткы түзүлүшүнөн эле байкасаңыздар болот. А бул жерде Портер 1 унаасы турат. 350 000 дейт, туугандар. 220 менен 26 26 24 номеруна чаласыздар. 98-жылкы экен, 2,6 объем. Портердин абалын бир сыйра сиздерге айландырып тартып көрсөтүп кетейин. Нарашка дагы бар экен. 161 000 пробег жүргөн экен. Айнегинен карадык бир сыйра, байкап, жакшылап байкап карасаңыздар болот. Балким, чалып да көрүңүздөр, балким, баасы туура келсе, дал ушул Портер сиздердин дагы унааңыздар болуп калышы мүмкүн. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору да жакшы экен, көрүп турасыздар. Могул жери урулгансыйт, алдында бампер дагы кичине сол жагы урулуптур, бирок жакшы. Сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Салондорун дагы бир сыйра тартып кетейин, жакшы эле көрүнүп жатабы экен. 350 000 дейт, 310, 320 деп турса керек. Жакса, сүйлөшүп көрөсүздөр, чаласыздар, бул Портерди аласыздар. Тез арада байланышка чыгыңыздар.